Жашоо кызыксыз болуп бара жатканда музыка жаралган, а музыкадагы жардам бербей баштаганда футбол ойлоп табылган. Арбаңыздар урматтуу футбол күйүрмандары, улуттук биринчи каналда Дерби футбол викторинасынын 2-чи сезону уланууда. Бул программанын алкагында биз катышуучуларга футбол темасындагы суроолорду берип, мыкты футбол күйүрманын аныктайбыз. Жалпы 16 катышуучу, бирок аягында бирөөсү гана Дерби программасынын чемпиону болот. 8'den 1 finaldık betleşler ulanuda. Bugün 3. oyun. Katışuçlar menin tanışalı. Irçı Mırzalar, Majid Abdurashitov, jana Adilet Jumashov. Assalamu alaikum. Kandaysızlar? Algaç, futbol güyürmanı qatar sizler menin tanışalı. Kança jaşıñızdan baştap futbolga kızıp kelesizler? Kaysıl komandaga jan tartasızlar? Adilet Mırza. Endi baştarayılak. Assalamu alaikum. Parızlar, kutman tañ. Men futbolga kızıgım bul 4-5 klas dep айтсам болот. Биздин убакта как раз 2002 жылкы чемпионат болгон, ошондон баштап кызыгып баштагам. Көрүп Бразилия командасына. Анын өзүм дагы мындай жана игровой сонилерди ойночумун. PES ойнойсуз. PES ойнойм. Азыркы учурга чейин. Кайсы командага жан тартасыз? Андай деле жок уже. Жок. За красивый футбол. Мажит Мырза. Биз да ошо бала кезибизде топто ойноп, ошо Бразилиянын сары футболкаларын кийип алып ошол кездерде кызыгы пайда болгон. Роналдиньолорду көрүп, андан кийин уже азыркы топта колдой турган клубум Криштиану Роналду. Аль-Наср. Адилет Мырза, сиз Роналду же Месси? Месси. Месси. Эмнеге? Мен футболду мындай бир аз эмени жакшы көрөм. Мен ойногондо. Месси жакшы ойнойт. Месси намного лучше для меня. Эмнеге Роналду сиз үчүн? Чындыгы спортсмен деп билем да. Эмгек. Эмгек. Эмгекчил. Бул оюндун эрежелери менен таанышалы. Жалпы 7 раундтан турат. Ар бир раундтун жеңүүчүсүнө бирден упай берилет. Эгерде тең чуу болуп калса, экөөңүздөргө тең бирден упай жазылат. Жыйынтыгында ким көп упай топтосо, 7 раундтун жыйынтыгы боюнча ошол тарап жеңүүчү болот дагы чейрек финалга жолдом алат. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, биз баштайбыз. Биринчи раунд. Биринчи раунд 3 бөлүктөн турат. 3 бөлүктүн экөөсүндө ким жеңишке жетсе, ошол тарап биринчи раундун жеңүүчүсү болот дагы 1 упай берилет. Биринчи бөлүк, биринчи бөлүктө футболчулардын аттарын же фамилияларын айтып жарышасыздар. Биз силерге бир тамга беребиз. Ошол тамгадан башталган футболчунун атын же фамилияларын айтышыңыздар керек. Ким таппай калса, ошол тарап жеңет. Түшүнүктүү э? Л тамгасынан баштап футболчулардын аттарын, фамилияларын айтсаңыздар болот. Баштай берели. Алмаксаң. Лукаку. Лукаку. Яна Месси. Лылан ле? Лылан. Лэмпорт. Лам. Леонель Скалони. Реалдын оюнчусу. Алтын топ алган хорватиялык. Модрич, Лука Модрич. Ламела. Эрик Ламела. Тоттенхэмде ойногон оюнчу мурда. Болот э ушинтип аттарын деле айтат э? Аттарын же фамилиялары. Негизгиси Лыдан башталыш керек. Эсте. Лалана. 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 Адам Лалана. Учурда Брайтонда ойнойт. Атын, фамилиясын айтып билебин? Лукман деген оюнчу бар. Лукман, ооба. Адемала Лукман. Лэмпорт айтылды э? Лэмпорт айтылды. Эсте. Улам айтылды. Уже алтын топ алган жалгыз дарбазачы. Жалгыз дарбазачы. Советтик дарбазачы. Жок. Такыр вариант жок э? Сизде вариант барбы? Лыдан ойчу. Лерой Сане. Лев Яшин. Лев Яшин. Луис Суарес, Люк Шоу. Лукастан башта. Лукас Пакета.
Подольский, Лукас Подольский. Биринчи бөлүктү Адилет мырза жеңди, экинчи бөлүктү Улан Төрө эле. Ушундай эле, азыр сиздерге дагы бир тамга айтабыз. Бул ирет футбол клубтарды айтышыңыздар керек, ооба. Бул ирет Мажит мырза баштасын, Н тамгасы. Н-дан башталган клубтар. Н-дан башталган. Бүт орус тардын эле. Россиялык клуб, англиялык клубтар, Англияда англиялык клубтар. Клубтан башталган клубтарды чөтө. Ушул клубтарга көп кызыкпайт экен. Реал, Барселоналар деп эле токтойт. Жалаң топ клубтарды кайсы? Англияда толтура. Былтыр топ 4-кө кирип, быйыл Чемпиондор Лигасында ойноп жаткан команда. Мынар, ким эле? Сизге. Сиз биринчи баштайсыз анда. Nottingham Forest. Nottingham Forest. Андай эле. Италиянын чемпиону. Наполи. Наполи. Норвич. Норвич. Англиялык клуб. Кыргызстанда да клуб бар, Н-дан башталган. Н-дан башталган Кыргызстан клубу бар. Кочкор Атам. Кочкор Атам. Нефть, э? Сонун жана бир отто. Жакшы подкаст болот бая. Н-дан башталган Нант деген клуб бар. Нант, Франция. Нант. Францияда дагы клубтар бар, Н-дан башталган. Нур деген клубтар баш керек, э? Ия. Нур. Нур, Нур деген жок. Бизде Нур. А, Нур Баткен деген бар. А, Нур Баткен бар, э. Ошол. Макул анда Франциядан айтпай эле. Ницца. Ницца. Нейс айтыл да? Нейс деген клуб бар беле? Нейс деген кайсы жакта? Андай. Нейс деген жок ко дейм, жок андай. Билишимче менде эле жок. Нейс бирок изилдеп көрсөк чыгат болуш керек. Билдеп көрөм, жок. Нейс, нейс, жок. Баптырын кечип коебуз. Америкада Н-дан башталган клубтар. Эми көбүнчөсү мына шаарларга байланыштуу да. Эгерде шаарды берсеңиз, ал жакта клубтар чыгат дегендей. Норвегия деп чыгабыз. Ал ат боюнча дагы ырлар дагы көп. Мен пас уже. Демек Н-дан башталган сизде варианттар бар да? Нью-Йорк Буллс бу. Нью-Йорк Сити. Сити. Неман бардар биздин аймагын шукуров ойногон. Навбахор, Насаф, Өзбекстандык клубтар өтө көп. Демек 2-0 биринчи бөлүктүн алкагында жана акыркы 3-чү бөлүктө быйылкы Чемпиондор Лигасында 32 клуб ойноп жатат. 2023-2024 жылдардагы сезондо ушул Чемпиондор Лигасына катышып жаткан клубтарды алмак-салмак айтышыңыздар керек. Азыр быйылкы сезондо катышып жаткан 32 клубтун. Адилет мырза баштай бериңиз. Менден баштаганда биринчи Порту деп коёюн. Порту. ПСЖ. ПСЖ. Боруссия деп коёюн. Бавария. Милан. Милан. Реал. Реал. Миланский Интер деп коёюн. Ооба, Интер да бар. Ювентус. Ювентус. Тоттенхэм. А, Ювентус жок. Ювентус жок. Чемпиондор Лигасы жок. Быйыл Европа Кубокторда таптакыр жок. Ливерпульда жок. Ливерпульда жок. Ал Европа Лигасында ойнойт. Ньюкасл. Былтыр ошо 5-чи орун алып калса. Ордундан эмес. Топ 4-кө кирбей алат. Ньюкасл. Ньюкасл. Кезек Мажит мырза да. Испаниянын дагы клубтары бар. Реалдан башка дагы. Сосидад. Реал Сосидад ойноп жатат. Брага. Брага. Португалиянын. Челси. Жок, Челси жок. Челси жок. Башка клубтары бар Англиянын. Ньюкасл айтылды, андан башка дагы 3 клуб. Айтып элек. Жо Брайтон. Брайтон жок, ал Чемпиондор Лигасында эмес. Чемпиондор Лигасында. Акыркы жылдары Англиянын гегемон болгон чемпион команда. Лестер Сити. Жок, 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 жок. Топ 4-5 орунда тургандар. Азыркы бир шаардын эки командасы. Легионер. Тоттенхэм айтылды. Жок, Тоттенхэмдагы жок Чемпиондор Лигасында. Жаңы командалар өскөлө атты го азыр. Брага. Брага айтты байке. Ошолорду көрүп аттым эле да. Германиядан айта бериңиз. Германиядан Вольсбург жок да? Жок, жок. Жок, мына Испаниядан Реал менен Сосидад айтылды. Дагы эки клуб бар, эки топ. Барселона. Барселона, ооба. Барселона. Төртүнчүсүн пока эстей элекмин, бирок белгилерин айта берейин.
Бул чын айтылган Англиялык чемпион, Англиянын чемпиону. Англи Сити. Манчестер Сити. Сити бар болчу го. Сити, кажется. Ушул эле команданын негизги атаандашы Юнайтед. Лига чемпионов да, э? Ага. Юнайтед бар. Англиялык 3 клуб айтылды, дагы бар. Бирөсү Челси жок. Аршавин ойногон клуб. Арсенал. Арсенал. Жаңы Мансон клубу. Галатасарай бар. Галатасарай. Дагы Антверпен деген ушундай бир команда да. Антверпен бар. Антверпен. Европалык команда. Билет кимди? Дагы Англия Премьер Лигасы кайтылды. Испанияда дагы Экуо бар. Да, топ клуб. Реал, Барселона, Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид. Болду э, Испания. Дагы бар Испания, дагы бир. Севилья. Э, Севилья. Бүттү Испания. Э, Италия да бар. Италиядан 3 айтылды, Напари, Интер, Милан, 4-чүсү. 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 Рим шаарынын командасы. Ювентус жок па? Жок, жок, Ювентус. Топ oyuncular oynayıp duracaklar. Da? Danma mı? Son oyuncular da oldu da. Особенно forward. Kara tüstögü. Roma. Yok, Roma, Roma Avrupa Ligasında. Avrupa Ligasında. Rim başka. Rimdik daha bir kulüp var. Roma ikincisi. Kezek sizde. Sizde. Голландияның дагы эки клубу бар. Украинанын чемпиону бар. Вариант. Валенсия. Жо, Валенсия. Испания айтылды. Айтылды. Кайсы клубтар вообще келбейт. Демек, вариант жок, тилекке каршы. Сизде бар дагы варианттар? Аталанта болчу? Жо, Лацио. Лацио и Украинанын Шахтёр. Шахтёр. Голландиядан Феянорд, ПСВ. Аякс жок, э? Аякс жок. Алдагы Европа Лигасында. Şimdi Копенгаген, Селтик, Ян Бойкс жана Сырвена Звезда командалары. Демек, биринчи раунд жыйынтыкта алды. Биринчи раундда 3-0 эсебинде Адилет Жумашев жеңип, 1 упайды алды. Жалпы эсеп 1-0. Урматтуу көрөрмандар, экинчи раундга кезек беребиз. Бул бөлүктө сүрөт аркылуу суроо берилет. Тактап айтканда, футболчулардын кичинекей кездеги сүрөттөрү көрсөтүлөт. Сиздер кайсыл оюнчу экендигин табышыңыздар керек. Ким биринчи баскычты басса, ошол тарап жооп берүү укугуна ээ болот. Эгерде жооп бере албай калса, албетте экинчи тарапта дагы мүмкүнчүлүк болот жооп берүүгө. Анда эмесе биринчи сүрөт. Бул жерде эки футболчуну тең айтышыңыздар керек. Мен бастым э. Жуд Биллингем анан Жамал Музиала. Музиала деп ойлойсуз э? Сизде вариант барбы? Кандай жок, тааныйт кылды булар. Демек, анда туура жоопко өтө берели. Жуд Беллингем жана Жамал Мусиала деп айтылды. Ушул оюнчуларбы, жооп бергиликте байкайлы. Ооба, бул Жуд Беллингем менен Жамал Мусиала. Беллингем учурда мына Реалда укмуштуудай оюн көрсөтүүдө, Жамал Мусиала болсо Бавариянын старттык курамдагы оюнчусу. Анда эмесе 1-0 бул раундун жүрүшүндө экинчи сүрөт ушундай эле. Кака. Кака, сизде. Мен деле толкошуласы. Туура жоопко дароо өтө берели. Биринчи болуп Мажит мырза баскычты басып Кака деп жооп берди жана ооба, бул Кака болчу. Эсеп 1-1. Биз улантабыз 3-чү сүрөт. Бул дагы оңой болушу мүмкүн. Ракитич. Иван Ракитич деп ойлойсуз. Хорватский мен форма менен тобойбу? Сизде. Подкашкада. Сизде кошуласыз э. Анда эмесе туура жоопко өтөлү сразу. Бул кайсыл оюнчу? Ага, бул Иван Ракитич. Эсеп 2-1. Адилет мырза алды да. Кийинки сүрөт. Мажит мырза биринчи басты. Роналдиньо э? Кошуласыз. Кошула. Анда эмесе дароо туура жоопко өтөлү. Бул чындап эле Роналдиньо. Андан кийинки сүрөт. Азырынча эсеп 2-2. Мажит мырза кайрадан биринчи. Агуэро. Агуэро деп ойлойсуз. Акыркы жооп. Луис Суарес же Агуэро. Экөөнүн бирөөсү да.
Кайсынысына топтолосуз? Суарес кодин. Суарес, аха. Абдет мырза сизде. Бул Карлос Тевес. Карлос Тевес, да? Келиңиздер көрөлү, кимиңердики туура чыкты. Бул Карлос. Фамилия менен эле адашып кеттим. Атак таныдың сен деле. Эсеп 3-2, акыркы 6-чы сүрөттү көрөлү. Карлос Тевес, Аргентина курама командасынын оюнчусу. Аха, Абдет мырза. Бул кайсыл оюнчу? Азыркы 21-чи жылдын оюнчу. Оо, азыркы жылда ойнойт. Манчестер Юнайтед ойногон, же орусчалык атаны Хойлунд кошуш экен. Хойлунд деп билесиз, э? Мажет мырза, сизде вариант барбы? Кросс. Кросс, э? Акыркы вариант. Тони Кросс жана Хойлунд деген жоопторду алдык. Биз экранга туура жоопту чыгаралы. Бул негизинен орусиялык оюнчу, Орусиянын дарбазачысы Игорь Акинфеев болчу. Демек, ошентип 2-чи раунд жыйынтыкталды. Жалпы 6 сүрөт көрсөтүлдү, 5-өсүндө жооп берилди жана 3-2 эсебинде бул иреттеги Адилет мырза бир аз ийгиликтүү болду. Жалпы эсеп 2-0. Урматтуу көрөрмандар, биз 3-чү раундка өтөбүз. Үчүнчү раундда цитаталарды айтам. Белгилүү футболчулардын, машыктыруучулардын. Ошол цитата кайсыл оюнчуга таандык айтышыңыздар керек. Ким биринчи баскычты басса, ошол тарап жооп берет. Биринчи цитата оңойраак болушу мүмкүн, ошондуктан эртерээк басканга аракет кылыңыздар. Ювентус же Реал клубтары менен 10 жолу чемпион болгонума караганда, Рома менен бир кубок утуу мен үчүн артык. Бул тренер болуш керек. Оюнчу эмес. Аны айтсам, подсказка болуп калат. Жозе Мауриньо деп ойлойм. Мауриньо деп ойлойсуз, э? Сиз да бир ойлонуп көрүңүз, да бир жолу окуюн. Ювентус же Реал клубтары менен 10 жолу чемпион болгонума караганда, Рома менен бир кубок утуу мен үчүн артык. Демек, Романын легендасы, Романы жакшы көргөн ким болушу мүмкүн? Мауриньо деп жооп айтылды сизде. Өзгөртсөм болбойт. Жок, тилекке каршы. Бул албетте Романын падышасы Франческо Тотти. Легендарлуу оюнчу, бүт карьерасын Ромада өткөргөн. Менчи оңой эле суроо болушу керек. Потом понял, да? Экинчи суроо алдында бул Франческо Тотти 20 жылдан ашык Ромада ойноп, бир гана жолу чемпион болгон, элестетиңиздер. Бир гана жолу чемпион. Жок, Италиянын чемпионатынча. Жана 9 жолу экинчи орун ээлеген. 9 жолу Италия чемпионатында экинчи орун ээлеген. Дал ушул 2006 жылы дүйнө чемпион болгондо Реал дагы аны чакырган көп жолу, бирок мына Тотти өзүнүн Рома үчүн өмүрүн арнаган десек туура болот. Берген оюнчу. Экинчи суроо, экинчи цитата: ар бир оюнчу жакшы чабуулчу боло алат, бирок мыкты чабуулчу болуу үчүн ар дайым гол киргизишин керек. Мажет мырза. Криштиану Роналду. Криштиану Роналду, э? Сизде. Мен деле ошого болот экенмин. Роналду деп билесиз, э? Ошо адамдын сөзү го дейм. Бул тилекке каршы Роналду эмес, учурдагы эң мыкты бомбардирлердин бири Хари Кейн. Хари Кейн. Ушинтип айткан, Хари Кейн дагы Тотти сымал дээрлик карьерасынын көпчүлүгүн Тоттенхэмде өткөрүп, 435 оюнда 280 гол киргизген. Бирок 30га чыкты, бир аз кечикти окшойт деген ойдомун да. Сиздер кандай ойлойсуздар? Баварияга эртерээк өтүш керек беле башка клубта, же туура элеби? Туура эле го. Туура эле, э? Эмнеге? Эртерээк өтсө жакшы болмок карьерасына дагы. А бирок азыр деле кеч эмес, бирок өзүнүн физикалык формасы абдан сонун. Бирок 30га чыккача бир дагы трофей утуп элек азырынча. Бул дагы менимче жакшы эмес. Эртерээк кылса болмок деп ойлойм. Үчүнчү цитата: адамдар мени такыр билбестен мени сынга алганы мени капа кылат. Адамдар мени билбестен сынга алганы мени капа кылат. Ким айтышы мүмкүн? Криштиану Роналду айтышы мүмкүн. Криштиану Роналду, э? Адилет мырза сизде. Адамдар такыр мени билбесе, мени сынга алат. Оюнчу болушу мүмкүн. Сынга көп кабыл алган оюнчулардын бири. Азыркы учурда эң популярдуу оюнчу Роналду. Роналду деп койсуз дагы.
Ага, бул Криштиану Роналду болчу. Биринчи упай Мажит мырзага кетет. Андан кийинки 4-чү цитата. Ийгиликке жетүүнүн негизги себеби машыктыруучу менен оюнчулардын ортосундагы мамиле. Мыкты командалар жана оюнчулар туура атмосфера болгондо ийгиликке жетишет. Алар өз эмгегинен рахат алып, талантын эркин көрсөтүшү керек. Бул кимдин сөзү? Карло Анчелотти. Карло Анчелотти. Сизде? Леонель Месси. Леонель Месси. Туура жооп бул легендарлуу машыктыруучу Карло Анчелотти. Бул сөздү уккансызбы же? Уксам керек. Уксаңыз керек. Ооба, Европанын эң мыкты 5 чемпионатын уткан жалгыз машыктыруучу, ошондой эле Чемпиондор Лигасын 4 жолу уткан, албетте легендарлуу машыктыруучу. Акыркы 5-чи цитата, дал ушул суроого ким туура жооп берсе, бул раунддагы упай ошол тарапка кетет. Анткени эсеп 1-1 азырынча. Мени күйөрмандар бразилиялык оюнчу деп таанышат. Ошондуктан кайда барбайын, бразилиялыктардын көңүлүн калтырбоо үчүн бардык аракетимди кылам. Пепе го дейм, португалиялык. Пепе, э? Анткени өзү баягы происхождение бразилец, бирок ойнойт. Деп ойлойм. Сизде? Мени күйөрмандар бразилиялык оюнчу деп таанышат. Ошондуктан кайда барбайын, бразилиялыктардын көңүлүн калтырбоо үчүн бардык аракетимди жасайм. Бразилиялык белгилүү оюнчулардан. Бразилиялык. О, мен Гюрмандар, мени Гюрмандар бразилиялык оюнчу деп таанышат деп Диего Коста. Диего Коста деп ойлойсуз, э? Акыркы жооп. Өзгөртсө болбойт, э? Өзгөртсө тилекке каршы болбойт. Туура жооп Пеле. Легендарлуу футбол падышасы Пеле. Ушинтип айткан. Болобу өзгөртсө? Эсеп 1-1. Бул раундда жеңүүчү аныкталган жок. Ошондуктан эки тарапка тең бирден упай беребиз жана эсеп 3-1. 3-1. 4-чү раундга кезек берели. Төртүнчү раундда кайрадан эле сүрөт аркылуу суроолор болот. 4 футболчунун сүрөтү көрсөтүлөт. Ошол 4 футболчуну кайсы клуб бириктирерин табышыңыздар керек. Өз учурунда ушул 4 оюнчу бир футбол клубунда ойногон. Бир учурда эмес, ар башка учурда ойношу мүмкүн, бирок ошо бир клуб бириктирет. Анда эмесе ким биринчи баскычты басса ошол тарап жооп берет, э? Түшүнүктүү. Анда эмесе биринчи суроону көрөлү. Биринчи сүрөттөгү 4 футболчу. Бардыгын эле тааныйсыздарбы же кимисин тааныбай жатасыздар? Тааныйм го дейм баарын эле. Иско, Эктор Белерин Арсеналда ойноп жакшы Казорла деген оюнчу дейт. Анан ала Рафаэль Вандервард, но ак кийимчен. Кийинкиси Фабиан Руис, ушул Наполиде жылдызы жанып учурда ПСЖ-да. Мен айтып элейин, биринчи баардыгын бир Малагада ойносо керек деп ойлойм. Малага деген жооп уктук. Испаниянын. Мажит мырза, сизде кандай божомолдор бар? Иско кайсыл клубтарда ойногон? Булардын ичинен эң белгилүүсү эле Иско окшойт. Андан кийин албетте Рафаэль Вандервард дагы, бул легендарлуу оюнчу. Кайсыл клуб бириктириши мүмкүн? Малага эле болушу мүмкүн, ооба. Кошуласыз, э? Кошулам. Божомол иретинде башканы айтып койсоңуз мүмкүн туура чыгып калат. Эгерде азыр Малага болсо, анда бул тарапка эле упай берилет да. Эми божомолдоп мүмкүн башка чыгып калабы деп башка клубду айтып койсоңуз деле туураак болот деген. Реал Сосиедад болушу мүмкүн. Реал Сосиедад, э? Анда эмесе чогуу биргеликте көрөлү, кайсы клуб бул 4 футболчуну бириктирет. Иско, Эктор Белерин, Рафаэль Вандервард жана Фабиан Руис, бул Реал Бетис. Иско учурда ойнойт, Бетисте ойноп жатат. Эктор Белерин дагы учурда ойнойт. Ал эми Рафаэль Вандервард 2015-2016 жылдары ойногон, Фабиан Руис 2014-2018 жылдары ойногон. Тилекке каршы туура жооп болгон жок. Биз экинчи суроого өтөбүз. Экинчи сүрөт бул 4 футболчуну кайсы клуб бириктирет? Адет мырза басты.
Ливерпуль деп ойлойм. Ливерпуль деп ойлойсуз, э? Аха. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед, э? Акыркы жооп. Джеймс Милнер, Пепе Рейна, Эшли Янг жана Филиппе Каутиньо. Демек туура жоопко назар жүгүртөлү, андан кийин талкуулайбыз. Бул кайсыл клуб? Бул Астон Вилла. Эшли Янг Ливерпульда ойногон эмес. Да. Джеймс Милнер 2005-2006, андан кийин 2008-2010 жылдары да Астон Виллада ойногон. Пепе Рейна 2020 жылы. Эшли Янг 2007-2011, андан кийин 2021-2023 жылы дагы Астон Виллада ойноду. Эми Каутиньо мына Катарга кеткичекти, дал ушул Астон Виллада ойногон. Бул ирет дагы туура жооп болбоду. Биз улантабыз 3-чү сүрөт. Бул эми легендарлуу оюнчуларды кайсы клуб бириктирет? Роналдиньо, Дэвид Бекхэм, Кингсли Коман, учурда Бавариядагы оюнчу жана албетте Сергей Симак. Россиянын легендасы, учурда Зенит клубунун башкы машыктыруучусу. Адилет Мырза. ПСЖ деп ойлойм. ПСЖ деп ойлойсуз, э? Анткени баары эле ойносо керек. Сергей Симактан кичине мындай эме болуп атам. Ойноду эле ойно эмеспи бирок. Анткени үчөө тең ойногом ПСЖ-да. Кингсли командында ойногон билесиз, э? Ошол жактан өтсө керек. Мажит Мырза, сизде башка вариант барбы же? Же ПСЖ эле? ПСЖ. ПСЖ, э? Анда эмесе туура жоопту экранга чыгаралы. Бул кайсыл футбол клуб байкайды. Бул ага ПСЖ. Себеп дегенде Европага келгенде Роналдиньо дал ушул клубко өтүп, андан кийин гана ушул клуб аркылуу Барселонага өткөн. Ал эми Дэвид Бекхэм карьерасынын аягында 2013 жылы келип, жарым сезон ойноп карьерасын жыйынтыктаган. Сергей Симак Европада аз ойногон, дал ушул ПСЖ-да бир сезон ойногон. Ал эми Кингсли Коман жаш кезинде ушул клубтун тарбиялануучусу десек болот, бирок негизги командасы үчүн бир аз эле ойноп, андан кийин Ювентуска, андан соң Баварияга өткөн. 1-0 Адилет Мырза алдыга чыкты. Биз улантабыз кийинки сүрөт. Бул 4 футболчуну кайсы клуб бириктирет? Адилет Мырза басты. А Мажит Мырза басты. Кайсы клуб бириктирет деп ойлойсуз? Анхель Ди Мария, Аксел Витцел, бельгиялык оюнчу, учурда Атлетикодо ойнойт, Давид Луис, борбордук коргоочу, Челсиде ойногону менен көпчүлүккө белгилүү десек болот, ПСЖ-да ойногон, ал эми Ян Облак. Бул футболчуларды кайсы клуб бириктирет? Арсенал. Арсенал деп ойлойсуз, э? Ди Мария. Ди Мария Арсеналда ойногон ба? Ойногон эмес болду. Жок, бул үчөө тең Арсеналда ойногон, э? Э? Мен жардам болуп калат эгер айтсак, кайсы клубта ойнош мүмкүн? Мисалы, Анхель Ди Мария, айт байкап көрүңүздөр, кайсы клубта ойнойт? Ювентус. Ювентус деп ойлойсуз, э? Ювентус деп ойлойм да. Ага. Себеп дегенде же Бавария. Акыркы жооп Юнайтед. Короче. Эмнеге карап эле, Ди Мария карап эле айтып атам да азырчы. Демек, Ювентус деп кабыл алып жатабыз, э? Адилет Мырза тапты окшойт, э? Таптым эй. Эми ошол туурабы туурабы эмеспи? Бенфика деп кой, португалиялык, ошол жактан. Баары ошол жактан чыкса керек дейм да. Кайра азыр Ди Мария ошол жакта ойнойт. Келиңиздер эми анда кимминики туура чогуу бир керекте көрөлү. Бул 4 футболчуну Бенфика клубу бириктирет. Анхель Ди Мария учурда Бенфикада ойнойт. Европалык карьерасындагы ошол клубта баштаган, Давид Луис дагы ошол клубта баштаган, Ян Облак дагы жана Аксел Витцел дагы дал ушул Бенфикада ойноп кеткен. Бул бөлүктүн алкагында эсеп 2-0 Адилет Мырза алды да. Кийинки. Окей, шашпай отуруп сүйлөшүшүз керек эле. Кийинки. 5-чи сүрөт. Бул футболчуну, бул футболчуларды кайсы клуб бириктирет? Матео Ковачич, Даниэл Старич, Джером Боатенг жана Эдин Джеко. Кинчо. Окей.
Bu abinin içine ne engemine belgülüyüsü kim de polis? Roşo Ajar, Kaysa Kulptar'da oyunu oğlan. Hazırkı uçurda Kovacic'le o değil mi? Kovacic. Mna Boateng par. Kaysa Kulptar biriktiret bu oyuncularda. Ajax mı spoya? Kovacic, kaysıl klublarda oynagan kariyer aslında? Realdan, birinci Chelsea, Realdan geldi. Realga kayaktan gelgen ошол вопрос болот да. Real Bundesliga'dan gelse gerek e? Дебейтке мансын. Жерем Боатенг Bundesliga'da көп ойноду айбай. Ашка аякта азыркы учурда ойнобойт го дейм уже э. Кийин Боатенг Франция кетип андан кийин клубта ойногондугу уже белгисиз болуп калган окшойт. И Даниэль биле Старич. Даниэль Старич. Ал болсо Ливерпулдун жолчусу. Ал андан кийин айкойтту. Демек, вакыт бүттү, акыркы жолуңуздарды. Адет мырза. Же Мажет мырза. Аяксты айтайчы. Аякс. Мен болсо Бундеслига. Бундеслиганын бир кайсы командасы? Бул жолдоп бирөөнү айтып коюңуз. Баварияба же Гамбург же кайсынсы? Гамбург. Гамбург го дейм ошо. Гамбург деп койсоңуз, э? Мен ойлойм. Мели эми туура жоопту көрөлү. Биздин катышуучулар көп кыйнабай дароо туура жооп көрсөк. Бул Манчестер Сити. Kovacic учурда Манчестер Ситиде ойнойт. Боатенг дагы ойноп кеткен 2010-2011 жылдары 24 оюн өткөргөн. Эден Жека 2011-2015 жылдары 189 оюнда 72 гол киргизген. Аниме Даниэль Старич да ушул карьерасын Ситиде баштаган десек болот. 2006-2009 жылдары ойногон. Бул раунд та 2-0 эсебинде Адилет мырза жеңишке жетти жана жалпы эсеп 5-1. Анан ары улантабыз кийинки раунд. Бешинчи раунд. Бул раундда ар кайсыл темада суроолорду беребиз. Эгерде суроого жоопту билсеңиздер баскычта басасыздар. Жооп берүү укугуна ээ болосуздар. Анда эмесе биринчи суроо. Бул стадион Чемпиондор Лигасынын финалын 7 жолу кабыл алган. Ушул стадиондо Чемпиондор Лигасынын финалы 7 жолу өткөн. 2024 жылы дагы аталган турнирдин финалы ушул стадиондо өтөт. Сөз кайсыл стадион жөнүндө болуп жатат? Чемпиондор Лигасы эң көп өткөн финал. 7 жолу. 2024 жылы, кийинки жылы дагы финал ушул стадиондо болот. Жакшылап окуш керек болсо, окуш керек болчу да. Мисалы, Сантьяго Бернабеуда 4 жолу өткөн, Сан-Сирода 4 жолу өткөн, Стад де Франс менен Парк де Франста 3 жолдон өткөн, а бул стадиондо 7 жолу өткөн. Кайсыл стадион болушу мүмкүн? Легендарлуу стадион, эң белгилүү стадион. Жогоруда биз айтып өттүк, алардын айтылбай калган кайсыл стадион бар? Мен айтып берейин. Была, не была. Уэмбли деп койрейин. Уэмбли деп койсо, сизде. Мажит мырза, вариант барбы? Стандартный матчтын баары жакта өтөт да негизинде көп оюн. Вариант жок демек, э? Вариант жок. Туура жооп бул Лондон шаарындагы Уэмбли стадиону. Уэмбли стадионунда мына акыркы жолу 2013 жылы өткөн, мына 11 жылдан кийин кайрадан бул стадиондо финал өтөт. Ошондой эле 63 жылы өткөн биринчи жолу өтө легендарлуу стадион. Кийинки суроо Чемпиондор Лигасын Англиянын 6 гана клубу уткан. Ливерпуль 6 жолу, Манчестер Юнайтед 3 жолу, Челси менен Ноттингем Форест 2 жолдон уткан, ал эми Манчестер Сити менен дагы бир команда 1 жолдон уткан да. Ошол биз айтпай калган клубтун атын айтышыңыздар керек. 1 жолдон уткан.
Bir жолдон уткан. Бир жолдон уткан эки гана англиялык клуб бар. Бул Манчестер Сити жана экинчиси кайсыл? Лестер. Лестер деп койсо, Чемпиондор Лигасын уткан деп ойлойсуз. Чемпиондор Лигасын. Жооп кабыл алынды. Англиянын АПЛ'ын. Жок, Чемпиондор Лигасын, УЕФА Чемпиондор Лигасын 6 жолу уткан. 6 гана англиялык клуб уткан. Алар Ливерпуль, Юнайтед, Челси, Ноттингем Форест, Манчестер Сити жана акыркысы кайсыл клуб? Өзгөрчөм болобу? Бул 6. Мен вопрос кичине түшүнбөй кеттим да, мен АПЛ ичиндеби деп. Юнайтед. Юнайтед. Юнайтед айтылды. Юнайтед бар. Ливерпуль, Юнайтед, Челси, Ноттингем Форест, Манчестер Сити жана 6-чы клуб. 6-чы клуб. Так болбойбу? Өзгөрчө. Лестер айтылды, Лестер Сити. Демек вариант жок, а? 5 4 3 2 1 Лиге каршы. Сизде Ливерпуль. Ливерпуль айтылды. Ливерпуль, Юнайтед, Челси, Ноттингем Форест, Манчестер Сити. 6-сы бул Астон Вилла командасы. Астон Вилла 1982 жылы финалда Баварияны 1-0 эсебинен утуп УЕФА Чемпиондор Лигасын жеңген. Азырынча дагы болсо 1-0 бул раундтун жүрүшүндө. 3-чү суроо. Англия Премьер Лигасын 7 гана клуб уткан. Алар Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити, Челси, Арсенал, Ливерпуль, Лестер жана 7-чи кайсыл клуб? Анча жыл уткан дедиңиз? 7 гана клуб уткан да, тарыхында. Тарыхында. АПЛ'да 1991 жылдан бери. Ньюкасл бар. Ньюкасл деп койсоңуз, жооп кабыл алынды сизде. Кошуласыз. Тилекке каршы туура эмес, бул Blackburn Rovers клубу. Blackburn Rovers. Бир жолу чемпион болгон. Кошулууну утуп кетиш керек болуп атат азырчы. 4-чү суроо. Кыргызстан курамасы тарыхындагы алгачкы беттешин 1992 жылы өткөргөн. Кайсы командага каршы ойногон? Биринчи расмий беттешин. Эгемендүүлүк алгандан кийин, өзүнчө курама түзүлүп, 1992 жылдын 23 августунда биринчи беттешин өткөргөн расмий. Дал ошол оюн табышыңыздар керек. Кимге каршы ойношуң керек? Оюн. Оюн кайсы жерде өткөндүгү белгисиз, бирок ошо кайсы курамага каршы өткөргөн? Таджикстан менен болушу мүмкүн. Таджикстан болушу мүмкүн. Өзбекстан. Өзбекстан, э? Туура жооп бул Өзбекстан. Өзбекстан менен биринчи беттеш өткөргөн жана тилекке каршы биздикилер 0-3 эсебинде жеңилип калган. Эсеп 1-1 бул раундтун жүрүшүндө. Кийинки суроо кайрадан эле кыргыз футболу жөнүндө. Учурда Кыргызстан курама командасын 3-чү чет өлкөлүк машыктыруучу машыктырып жатат. Буга чейин 2 орусиялык насаатчы башкы машыктыруучу болгон. Алардын бирөөсү Александр Кристинин болсо, экинчиси ким? Орус болгон, э? Ооба. Йоо, мен кечиресиң. Алып койсом болобу, э? Жооп бербей албайм. Мен шашып кеттим, аябай. Жок. Орус да дейсе. Мына учурда Штефан Таркович сербиялык кайдис машыктырат. Ага чейин биздин кураманы орусиялык машыктыруучулар машыктырган. Александр Кристинин. Кимге чейин, э? Ага чейин дагы бир орусиялык кайдис машыктырган. Такырышты жок бар. Маалымат жок, э, бул тууралуу. Маалымат да. Бул Сергей Дворенков. Сергей Дворенков деген машыктыруучу улуттук кураманы жетектеген. Кийинки суроо Кыргызстан футбол союзунун учурдагы президенти ким? Азыркы учурда. Учурдагы федерациянын жетекчиси ким? Талант. Фамилиясын мен талант кош керек атачы. Талант. Талант, талант деп айтып эмне? Кабыл алдым дейли талант. Сизде? Менде да вариант жок. Фамилиясын билбейм. Отчество Абдулдаевич билем. Отчествосун билбейт экен, туура жооп бул Медербек Сыдыков. Медербек Сыдыков учурда федерацияны жетектейт. Кийинки суроо, азырынча дагы болсо эсеп 1-1. Дүйнө чемпионатынын финалында гол киргизүү бул өзүнчө чоң жетишкендик. Бирок бир эмес 2 ирет ошол дүйнө чемпионаттарынын финалында гол киргизген бул чоң жетишкендик. Бир эмес 2 финалда гол киргизген 5 оюнчу бар тарыхта. Алар Вава деген футболчу 1958-1962 жылдары киргизген, Пеле 1958-1970, Пол Брайтнер 1974 жана 1982 жылдары гол киргизген,
Жана төртүнчүсү бул Килиан Мбаппе 2018-2022 финалдарда гол киргизди. Бешинчи футболчу ким? Дүйнө чемпионаттарынын финалында гол киргизген оюнчу. Эки финалда тең гол киргизген оюнчу. Лига чемпионатында. Дүйнө чемпионатында. Дүйнө чемпионатында. Эки жолу гол киргизген. Финалда, э? Финалда. Месси. Месси деп койсо. Сиз найтлерде саналабы? О, саналат. Бирок оюн учурунда киргизген. Оюн учурунда. Оюндан кийинки пенальтилер эске алынбайт. Ди Мария деп койсо. Ди Мария деп койсо. Бирок 2014 жылы Германия 1-0 эсебинде уткан, анда Аргентина таптакыр гол киргизген эмес. 2014 жылы болду. Жок, сиздердин вариантыңыздарды айтып атпайм. Месси менен Ди Мария 2014 жылы алар финалда ойногон менен гол киргизген эмес. Жалпы эле Аргентина гол киргизген эмес. Ал эми сөз бул Зидан жөнүндө болуп жатат. Ал 1998 жылы 2 гол киргизген, 2006 жылдагы пенальтиден Буффон дарбазасына гол киргизген. Эсеп 1-1. Акыркы суроо. Акыркы суроо. 2022 жылы өткөн дүйнө чемпионатында катышкан футболчулардын ичинен эң жашы ким болгон? Акыркы дүйнө чемпионатынын негизи көрдүңүздөрбү? Ошол дүйнө чемпионатындагы эң жаш оюнчу ким? Оюн талаасына чыккан эң жаш оюнчу. Жарым коргочу дейми? Жарым коргочу, ортодо ойногон Гави го дейм. Гави деп койсо. Сизде? Мбаппе деп коюңуз. Мбаппе деп койсо. Тилекке каршы экөөңүздөрдүкү тең туура эмес. Килиан Мбаппе жада калса 2018 жылында ойногонда. Демек аны жаш деп айтуу туура эмес. Бул германиялык Юсуф Мукоко. Ал 17 жаштагы оюнчу болгон. Учурда Боруссия Дортмунддагы оюнчу. Демек 5-чи раундун жыйынтыгы боюнча эсеп 1-1. Экөөңүздөргө тең бирден упай беребиз. Жана жалпы жыйынтык 5-2. 5-2 эсебинде Адет Мырза алды да. Урматтуу көрөрмандар, биз улантабыз 6-чы раунд. Алтынчы раундда кайрадан эле видео аркылуу футболчулардын сүрөттөрү көрсөтүлөт. 12 футболчунун сүрөтү 36 секундада көрсөтүлөт. Сиздер эстеп калышыңыздар керек да бул жерде. Анан видеону көрүп бүткөндөн кийин алмак салмак кайсыл футболчуларды көргөнүңүздөрдү айтасыздар. Анда эмесе видеону көрөбүз. Анда эмесе Адилет Мырза алды да келе жатасыз. Сизде тандоо бар. Биринчи баштайсызбы же атаандаш биринчи баштасынбы? Баштайсызбы? Жок, жок, баштасын. Сиз баштаңыз. Тандоо биякта. Кайсыл оюнчуларды көрдүңүз? Буффонду көрдүм. Буффон. Мисс Озилди көрдүм. Кезек-кезек менен. Алмак салмак. Бир-бирден экен да, э? Бир-бирден. Ким таппай калгыт чакта? Айтыбыз. Марио Гамшик деген бар. Гамшик. Наполинин легендасы. Озилди көрдүм. Озил. Адебайор. Эммануэл Адебайор Арсеналдын футболкасында сүрөтү көрсөтүлдү. Ибрагимовичти көрдүм. Ибрагимович. Бейл. Гаррет Бейл бар, ооба. Эден Азарды көрдүм. Эден Азар. Кевин Принс Боатенг. Кевин Принс Боатенг Миландын формасында. Ай кимди көрдүк? Канча оюнчу көргөсүн? Жалпы 12 футболчу. Боржан деген жүрөбү? Ооба. Боян, Боян, Боян Киркич. Барселонада мына Мессинин ордун басат деп, бирок тилекке каршы эч нерсе чыккан жок. Голландиялык вратарьды көрдүм. Аты. Атын айтыш керек. Стекеленбург. Мартин Стекеленбург. Дагы канча калды? Дагы 2. 2 оюнчу калды. 2 оюнчу бар. Кезек Мажат мырза сизде. Экөөсү тең испаниялык оюнчулар.
Давид Силва. Давид Силва. Испания экөө. Экөө. Акы кыс калды. 12 футболчунун 11 айтылды. Жана эгерде ушуну тапсаңыз тең чыга болот. Эгерде таппасаңыз Мажет Мырза бул раундда жеңүүчү болот. Кайсы Испания эмес? Сеск Фабригас. Сеск Фабригас. Ооба, Челсинин футболкасындагы оюнчу Сеск Фабригас. Демек, бул раундда дагы тең чыгуу, экөөңүздөргө тең бирден упай беребиз жана жалпы эсеп 6-3. Жана кошумча суроо, бул эсеп калынбайт. Ушул футболчуларды эмне бириктирет деп ойлойсуздар? Бул 12 футболчу бир нерсе бириктирет, ошон үчүн баарын көрсөткөнбүз. Кандай ойлор бар? Испания, сборная Испания бириктирет го. Çok bulacak tam da. Zlatan İbrahimovic var, Bale var. Ar kaysa ülke. Futbol ile biriktiret de. Чемпиондор Лигасы biriktiret bu Yok. Bu, eme, göp söz boyu 2023 yılı kariyerasını bitirgen oyuncular. Uşulunu karanızlar. Bardık eme, legenda desek bol. Legenda göpçülüğü kariyerasını jıyındıktadı. Uşul oyuncuların içinden kimisine kariyerasını bitirgende ökünüştü. Ökünüştü. Dağı görgünüzler gelgen. Benim için Garib Bale ökündürat. Неге? Анткени жакшы деп айткан 89-жылкы дагы ойносо болмок. Дагы ойносо болмок да бир болбосо да азыр арабтарга кетсе болмок же Америкага кетсе болмок. Анткени Роналдодон да күчү. Бул бала 4 жаш кичүү деп. Дагы эле бар болчу да потенциалы. Мажит мырза сизде. Мирзен Назар кетпеш керек эле негизи. Да. Ошол өкүнүчтү. Демек, Эди Назар да, Гарет Бейл да менинче футболдон таза дош керек жоң гана ошол себептен карьерасын бүтүрдү. Ал эми ушул оюнчулардын ичинен кимиси мындай ийгиликтүү карьера кура алды деп ойлойсуздар? Эң ийгиликтүү ушул оюнчулардын ичинен. Гарет Бейл го дейм. Гарет Бейл. Лига чемпиондук канча жолу чемпион? 2 жолу ба? Алды. 3 жолу, 3 жолу. Мен үчүн Златан Ибрагимович го. Ибрагимович ага. Ал эле. Албетте легенда, бирок Чемпиондор Лигасын утпаганы менен кайсыл гана клуб корбосун өзүнүн мыктылыгын далилдеп келе жатат. Урматтуу көрөрмандар, биз 7-чи раундка кезек беребиз. Акыркы раунд, акыркы раундда биз бир футболчу атам. Ошол футболчуну суроо берүү аркылуу табышыңыздар керек. Мисалы, суроолор ооба же жок деген гана жооп болуш керек. Мисалы, бул оюнчу италиялыкпы же Англияда ойнойбу деп. Эгерде суроонун жообу жок деген болсо, анда суроо берүү аркылуу атаандаш тарап коёт. Сиз алдыда келе жатасыз, ошондуктан сиз биринчи суроо берип баштай берсеңиз болот. Азыркы учурдагы эме э? Азыркы учурдагы футболчу. Европада ойнойт. Европада ойнойт. Национальность эле өзү европеец. Ооба. Жана тандай айтып. Суроолорду бере бериң сен бул. Эми просто жок деген сурап. АПЛ ойнойт. АПЛ ойнойт. Алдыңкы топ 5-6 клубта ойнойт. Ооба, күчтүү клубтарда ойнойт. Күчтүү клубтарда ойнойт. Манчестер Сити. Жок. Кезек сизде. Евро Англияда ойногон, Англиянын топ командасында ойногон оюнчу. Азырынча ушул эле белгилүү. Манчестер Ситиде ойнойт. Ойнойт. Манчестер Юнайтед. Жок. Тоттенхэмде ойнойт. Жок. Челси. Жок. Келе да талды да. Ливерпульдо ойнойт. Ливерпульдо ойнойт. Ливерпульдо ойногон европалык оюнчу. Форвард. Жок. Европалык оюнчу. Ооба, европалык оюнчу. Ливерпульдо ойнойт, бирок чабуулчу эмес. Позициясын таап көрсөңүз болот. Суроо берип. Суроо?
Сұрай бересің Центральный. Нападающий. Защитник. Центральный защитник. Жоқ. Борборды қорғаушы емес. Бұл защитасы. Жарым қорғаушы. Жоқ, жарым қорғаушы да емес, борборды қорғаушы да емес, шағылшы да емес. Білле ойнан. Кім болсын мүмкін? Çavulcu da emes. Çavulcu da emes ama. Jarım korgoçu da emes. Borborduk korgoçu da emes. Korgoçu kendin de? Al, korgoçu. Evropalık. Van Dijk emes mi? Yok. Van Dijk. Van Dijk borborduk korgoçu da. Bratar ya? Yok. Korgoçu da öde. Korgoçu da. Kayradan soru bir okul sizde mi? Borborduk korgoçu emes, birok korgoçu. Sol tarafta, on tarafta oynuyor bergen. Oyuncular da var da, korgonu da. Majetno da. Sizde variant var mı? Soru bir. Mümkün kaysıl zborniyde oynuyordu. Buğa çeyen kaysıl kulüplerde oynuyordu. Oşol jönünü de bilseğiniz de bol. Eğer variant olsa altın aytsanız bol. Trent Arnold. Trent Arnold. Jok. Andrew Robertson. O, bul Andrew Robertson bolcu. Şotlandiyalık oyuncu. Jana bul oyuncu çındap Liverpool menen bardık kuboktor duttu. Angliya Premier Ligasın, Şampiyonlar Ligasın, Angliyasın kubogun, klubtuk dünya çempionatın. Менимче дал ушул Ливерпулдун ийгилигине бул оюнчунун дагы салымы зор деп ойлойм. Жана 7-раунддагы бир упайдагы Адлет мырзага кетти жана жалпы жыйынтык 7-3 бул беттеште Адлет мырза жеңишке жетти. Сизди куттуктайбыз чейрек финалга чыгышыңыз менен. Оюн тууралуу ой пикирлерди айтып кетсеңиздер. Мажат мырза, сиз оюн кандай болду? Неге жеңилип калдыңыз? Тарынган жоксузбу? Жок. Абдан сон болду. Бул эфир мага жаккан себеби баягы өзүбүздүн кызыгып көргөн спорт биринчиден каналга келип ушундай оюн өткөрүп атканыбызга абдан сүйүнүп турам. Анан негизгиси оюн абдан сон болду. Бул жак байкебиз эми күчтүү да. Bunlar oynayıp çürgünde ben kayaktelerimde. Futbol fanatlar çınında. Özleri de oynayıp duruşat. Ben bosa çöndüle görüp koyum. Futbol dış. Görüp kızgam. Özüm bir oyna oyum da. Boşanın sebebinin boşu mümkün. De oynayayım. Hadi böyle oynayışın gerek. Oyun turan oyun. Stayta geçseniz. Bugünkü mayak. Benim için abdan kızıktı oldu. Өзүм жанындагы саперимдагы абдан кызыктуу адам. Тааныйм. Дегиле мен үчүн бул кандай сен? Өзүм сүйгөн, өзүм билип жүргөн нерселерди ушундай нерселерге келип оюн кылган мен үчүн аябай кызыктуу болду. Өтө сүйкүмдүү да болду айтсам жалышпайм. Дагы бир жолу рахмат сиздерге убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздер үчүн. Ал эми Адилет мырза сизге буйруса чейрек финалда күтөбүз. Çeyrek finalda mından dağı kızıktı, mından dağı oğur sorular sizde kütet. Alemi Ermatlı Görmandar, biz sizlerimle hoşlaşıyoruz. Kızmatınızlarda ben Kuban Cumaymedinov boldum. Giyinke filerden amandaşkanca sağ bolunuzdar.